Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу туугандар! Кара Суунун аты алдыңыздарда. Акжал деген чоң ат сатып чыгып атат мынакей. Атты багып, карап, таптап, тарбиялап жүргөн Сайып акеден азыр маалыматты алып берели. Акжалдын турушун, туугандар, көрсөтөлү. Аттын өнөрү кандай экен, улагы жакшыбы, ошол боюнча сурайлы. Сайып аке, ассалому алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз, жакшысызбы? Hı? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Атты сатайын депсиз да, ака? Ооба, ат. Тут сатыкка коюп атабыз. Жаныбар чоң ат экен, Акжал, а? Чоң ат. Буну кандай карап атасыз, канча жылдан бери карап атасыз? 2 жыл болуп калды бунун келген. Ушул жерде турганына? Ооба, мына ушу складта. Складта турат? Турат. Бекер боз ат бул. Мына ушу көзү жеткен адам болсо, таптап, кулакка чаап үйрөтүп алса болот. Үйрөтүп алса болот. Болот. Ат жакшыбы негизи? Ат жүдө жакшы ат. Жүдө жакшы. Ат жоош. Аябай жоош. Эч бир немеси жок. Жаман кылыктары жок? Жок, ондай кылыгы жок. Өзүңүз карайсыз? Өзүм карайм. Жаш балдар деле, мында келген бала карай берет. Чөп Ана салып. Уже немеден өзү жүгүрүп чыгат. Башын салып жүгөндү алып киргенде. Бул каяктан келген, ака? Бул Россиядан, Кемероводан келген. Кемероводон келген. Ушул жерде 2 жылдан бери турат? 2 жылдан бери турат. Жашы канчага толду, ака? 4 асый болуп атат азыр. 4 асы, 7 жаш экен да. 7 жаш. Бою 70 чапчыйбы? Плюс минус бир 70 деп кое берели. Плюс минус бир. Чоң ат экен да. Чоң ат. Ама туяктары баягында казыктуу экен да, а? Казыгы жайында. Казыгы жайында экен аттын. Казыктары жайында. Бир көзү жеткен адам болсо, таптап, бала чака немеге эч бир неме кылып, бир кулак чапырып неме кылган эмес. Кыр көргөзгөн эмес? Жок, ондай өнөр жок. Тишин бир ачып коюңузчу, ака, тишин тарта. Бул улакка чабылаттыбы? А мындай такшалып чабылган ат эмес мына. Такшалып чабылбады? Жок. Бирок барып атат? Барат. Барат, а? Буну ал бир инилер бир эки жолу муну катуу чаап, неме кылган көргөн. Ат жакшы ат деген. Кириш чыгыштары жакшы экен да. Ону жакшы неме кыла элек биз, тарбиялап, мындай неме кыла элекпиз ачыгычы. Азыр бир минип көрсөк болобу? Минип көрсө деле болот. Минип көрсө болот, а? Ооба. Ден соолугуна жооп бересиздерби? Ден соолугуна жооп берем. Ден соолугу ата жакшы. Таза? Таза, жешинде айып жок. Кайманат Акжал мына, туугандар. Ушу туягында шишик пишик андай жаман? Жок. Вообще Нерселери жок. бир кыпындай мындай чызылган жери деле жок. Мынакей. Сайбек, анда бир токуп көрүң атты, а? Токуп, бир минип көрөлү. Майли. Бир минип Токун көрөлү. эми, кел. Мына, достор, Акжалды Сайбек минди. Акжалды минип, кичине нары бери бастырып көрсөтөлү аттын турушун, туугандар, көрүңүздөр. Ака, буну акыркы жолу качан миндиңиз? Акыркы жолу 1-майда минилген бойдон эле турат. Көптөн бери миниле экен да. Миниле элек, миниле. Катуу катуу миниш керек Ол экен. эми эле кыйратып минилген жок. Өзү жеңилдиги жакшыбы? Жеңилдиги жакшы, жанынан нормальный. Онча мынча немеге караганда жакшы туркай. Арык парыктан вообще мүдүрүл. Аттайт? Аттайт. Мүдүрүлбөйт? Мүдүрүлүшүнө 100% керек. Ат ама сынакы туяктары казыктуу ат экен да, ака. Ушу смешанный экен да породасы, а? Дончак менен смешанный. Смешанный экен, а? Караңыздар, аттын үстү таза экен, достор. Мына Акжал. Бунун баасын канча деп атасыз, Сайып ака? Эми 500 000 деп атабыз, немесин келишебиз да. 500 000 Кеми сомго бар. дедиңиз. Кеми бар. Кеми болот, а? Ошондо 5000 доллардын тегереги болот экен да. Ооба. Жакшы экен. Жакшы келип, таптап чаап алам деген адам болсо, жакшы эле коюп беребиз. Жакшы коюп бересизби? Ооба. Оңго солго буруп коюңузчу. Эми номериңизди айтып койсоңуз, Сайып ака. А, Номериңизди оозеки айтып коюңузчу. Номериңиз. 72 менен. +996 772 83 83 59 00. 59 00. Сиз менен соода кыла берет ака, а? Ооба. Жакшы. Мына, туугандар. Акжал чоң ат мына Кара Суунун базарынын жанынан, достор, сатып чыгып атат. Анда эмесе, кимге туура келген болсо, ат жаккан болсо, сураңыздар. Такага жоош эке, а? Такага жоош. Ушу бир Бала чакага эч бир немеси жок. Туяктарын жакшы кылып такалап туруп, а? Ооба. Саратан жемин берип, бул көп деле жем жебейт экен да азыр. Азыр жем бекер майып болот да, ысыкта жем бербейт азыр, бул кем менен келчү. Кубазык экен да. Hı? Кубазык. Жакшы, ака. Анда соодаңызга береке болсун, Сайп ака. Ооба, хоп, рахмат. Ишиңизге ийгилик. Бастыра бериң, болду.